Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 4-декабрь, Жалал Абад шаарында жүрөбүз, туугандар. Азыр сиздерге курс валюта бааларыны, обменник чогуу банк баасын кылып берейин. Сиздер видеого алдынан лайк кнопканы аябай тапа тап басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды иншалла биринчилерден көрүп каласыңар. А комментарийге кайсыл жерден көрүп атканыңарды жазып кеткиле, туугандар. Азыр обменник курс валюта баалары, туугандар: доллар 87 сом болуп калды, рубль дагы көтөрүлүштө, 82 тыйын, сатылышы 84 тыйын. Обменник, туугандар, бүгүнкү күнгө ушинтип калды: доллар 87 сом, рублубуз, мына көрүп атканыңардай, 82 тыйын. Капитал Банк курс валюта баасы, туугандар: доллар 86,75, рубль 82 тыйын, сатылышы 84,5 тыйын экен. Бакай Банк курс валюта баасы: доллар 86,65, рубль 0,82 тыйын, сатылышы 0,85 тыйын. Банк Азия курс валюта баасы: доллар 86,05, рубль 0,82 тыйын, сатылышы 84 тыйын. Кредо Банк курс валюта баасы: доллар 86,65, рубль 0,821 тыйын, туугандар, сатылышы 845 тыйын. М Банк курс валюта баасы: доллар 86,70, рубль 0,82 тыйын, сатылышы 85 тыйын. Туугандар, Жалал Абад шаарынын курс валюта баалары ушинтип калды. Сиздер видеоду колдоп, баардыгыңар лайк басып, комментарийга кайсыл жерден көрүп атканыңарды обязательно жазып койгула и ушул видеону элдерге, группаларга таратып коюңуздар, туугандар.